Эркектер стерваларды жакшы көрөт деп көп айтылат. Менин постторума абдан агрессивдүү, аябай жашоого нааразы, өзгөчө эркектерге нааразы, таарынган, тим эле жек көрүү сезими, ар бир комментарийде истерика, ушундай жаман эмоциялар камтылган айымдар бар да. Мен аларга эчтеке кылбасам деле: «Аллергия сага, эркектерди защита кыла бересиң», деп эркектерди шыбап жазган айымдар көп. Мындай стерваларды жакшы көрбөйт, жок. Кандай стерваларды эркектер жакшы көрөт, түшүндүрүп берейинби? Стерва деп алар өзүнүн жеке чек арасын коргой ала турган, өзүн эч качан таарынтууга жол бербей турган, өзүн коргой ала турган айымдарды айтат. А бирок эркектерге карата агрессия кылып, критика кылган айымдарды эркектер жек көрүшөт. Жек көрсө көрө берсин, алар эмне экен, эмне үчүн биз эле, эмне үчүн эркектер өздөрү эметпейт деген суроолорго мен курстарымда жооп бердим, келип билсеңер болот. Менин курсумду окуп чыккан айым эч качан мындай суроо бербейт, эч качан, эч учурда. Анан комментарийде ушундай нерселерди окуп калып күлүшөт: «Мен да ушундай элем, Айнур эже, элестетиңиз, мен да ушундай элем», — деп.